салюттар атылганы бир чети жаман. Жалпы эле майрамдоо пайдалуураакпы же зыянбы? Зыяны го дейм. Ассаламу алейкум. Бир канча күндөн кийин жыл жаңырат. Ал эми элибизде жаңы жылды майрамдоо, ошол күндү майрамдап өткөрүү деген түшүнүк бар. Келиңиздер негизи эле жашообузга бул жаңы жылды майрамдоо көбүрөөк зыянбы же пайдалуубу? Ошол боюнча элибиздин оюн билели. Ал эмесе кеттик. Жок, салюттар эле го дейм, калганы жакшы эле го. Жаңы жыл жакшы да. Жаңы жыл тоскон сонго. Ошо. Жаңы жыл менин көз карашым боюнча бул жаңы жыл ар ким ар кандай тосот. Мен жаңы жыл тоспойм, себеби биздин жаңы жыл эмес. Ооба, динге туура келбейт. Ар ким өзүнүн кандай десем мындай Кыйноо жок. кыйноо жок, өзү кааласа тоссун, кааласа тоспосун, ар ким өзүнүн укугу, өзү каалоосу, ушундай. Мен түз эле көз караштамын, бирок жаңы жыл тоскон адамдарга, тоспогон адамдарга деле. Бирок лично мен өзүм тоспойм. Кыйноо жок. Өзүм оюм көп үйдөлөп мечет этемичи. Башка эч нерсе эме кыла албайм. Значит, анда эч кимге запрет же болот же болбойт деп айта албайсыз, э? Айта албайм. Түшүнүктүү, макул. Кээ бир адамдарга кандай десем, экилер тосот, кээ бирдеринин айырма жок. Кадимкидер өзүнүн эле күнүн өткөрөт. Жаңы жыл келсе деле, келбесе деле ушул өмүр өтөр. Бизге айырмасы жок. Ал менен жаңы жыл тоссоң деле, тоспосоң деле баары ошол эле күн менен жашайбыз да биз. Жалпы эле сиз жаңы жыл тососузбу? Мен үй бүлөм менен тоспойм негизи. Бул шаарга биринчи жолу эми экинчи курс биринчи жолу тосом. Мен бул үйгө кетип калсам үй жакта тоспойм, а бул жерге келсем билбейт. Ошондо сиз жаңы жыл тосуу пайдалуубу же зыянбы? Мен үчүн мен өзүм оюмду айтайын, мен өзүм тоспойм жаңы жылчы. Өзүңүз тоспойсуз? Ооба, өзүм тоспойм. Бирок бирөөлөргө деле тоспо же тос деп айтпайсыз, э? Айтпайм. Түшүнүктүү. Ар кимдин өзүнүн ою бар. Жаңы жылды тозуу жана башка ушуну сыяктуу чоң майрамдар тозуу бул эми ар кимдин өзүнүн эле тиги шартына, чөнтөгүнө жараша болмокчу деп ойлойм да. Баягы тиги акчаң болсо каада көп дегендей, акчасы болсо ар ким өзү билет да, кандай майрамдашты, кандай эс алышты дегендей да. Эми бу жерде эгерде адамдарды ушунчалык эле финансы жактан өтө эле мындай зарылчылык болуп атса, анда анын деле майрамдаштын деле кереги жок деп ойлойм. Ысырапчылыктын кереги жок. Ысырапчылыктан анткени ал эмне бир күнү абдан тоюп алат, ден соолугуна дагы кыйын, ашкосоно дегендей, ысырапчылык болот. Ал ошол эки оокатын ар башка күндөргө бөлүп, башка керегине жумшаса деле бул адам үчүн өзүнө пайда дейм да. Эми бизде баягы совет кезинен бери көнүп калышкан адамдарчы баягы жаңы жылда тозуу, бир жылда бир келип ошо жаңы жылды тозуп анан баягы аябай тосуш керек, жыргаш керек дегендей деги баягы эми өзүбүзгө бир эме кылып алганбыз да, салт кылып алганбыз да. Эми азыр адамдар байыркы окуп билип дегенде, аябай дегенде эле баары информация деген баарыбызда эле кандай өзүнүн мүмкүнчүлүгүнө жараша тоссо дейм да. Негизи жаңы жыл пайдасы эле деп ойлойм мен. Пайдасы жок, э? Пайдасы жок да бизгечи. Биз майрам эмес, анан жөн эле ысырап болчулук бул. Эч бир пайдасы жок да. Биздин менталитетке да туура келбейт. Башкалардын майрамы го дейм. Биздин майрам өзүнүн айт майрам, майрамдар өзүнүн. Мусулман болгондон кийин өзүнүн эле майрамдар жакшы го дейм. Майрам мааниси жок эле майрам да, бул жыл алмашат. Жыл эле алмашат. Майрам деген туура эмес го, майрамдаган. Жалпы айтканда сиз майрамдабайсыз. Салют атып, акчаны чачып, мындай ысырап болчулукту андан көрө анын бирөөгө садака кылып берип койсоң ошо пайдалуу. Чоң рахмат. Я думаю, что это надо, потому что любому человеку нужно время, когда хочется чего-то сказочного, чего-то хорошего для детей, для себя, чтобы в душе какое-то стремление на будущее было. Если оно есть, то ты хочешь что-то делать для себя в будущем, для детей, для окружающих тебя людей, для города, для своего, для страны. Поэтому я думаю, это очень важно, чтобы подчеркнуть, чтобы какие бы катаклизмы не были, но
что-то в будущем должно быть. Если мы все будем работать хорошо, то в дальнейшем у нас у всех будет замечательно. Поэтому я думаю, что это требуется отдушина, это отдушина для людей. Требуется для семьи, чтобы семья была в радости, да? Не только для семьи, для всех граждан, вот, для всех нас, составляющих нашу нацию, для всех граждан, будь то они в республике, будь у нас в республике, будь где-то за рубежом, они все хотят, чтобы у нас внутри нашего государства, к которому они принадлежат, чтобы все было хорошо. Я думаю, что так. Спасибо большое за интервью. Спасибо. Спасибо большое.